Мындайча айтканда, Сарайчы. Бүт кыргыздардын аттары, жайгашуусу же болбосо кечкиси тууралуу, кечкинде жатканы айрымдарды тынчсыздандырат, ар кандай нерселерди берип коюшу мүмкүн деп. Бирок мына азыр атчынын өзүнүн оозунан угалы. Сарай тууралуу кандай айтасыз? Жакшы эле эмеси болгону, аттардын жанынан чыкпайбыз биз. Бул жактан суусун туздуу деп, бул суу ала келдик Кыргызстандан. Баардыгы жакшы, буюрса. Чөп чарылар кандай атат? Чөп чар, жем, баардыгын өзүбүз Кыргызстандан алып келгенбиз. Аттын абалдары кандай, абалы? Аттардын абалы жакшы, кудайга шүгүр, оюнга даяр. Погода аттын немесине тоскоолдук влиять эткен жокпу беле? Погода андай деле влиять эткен жок, бул жак салкыныраак экен. Ошо калган баардык аттар да ошо заявканын көзөмөлүндө баардыгы. Баардыгы жакшы. Ооба. Кудай буюрса, оюн талаасынан көрөбүз аттардын абалын. Атыңыз? Атым Изат. Изат. Сарайчы деп койсок болот да ошондо. Бакчы, конник, подкольчик, такачы. Такачы. Жок, азыркы учурда сарайды карап атасыз сиз, э? Жок, ат карайбыз, аттар такасы биздин көзөмөлдө. Ошо сборный. Көк бөрү командасынын аттарын караган Изат аттуу агабыз экен.